Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттары Садыр Жапаров, Камчыбек Ташиев, Талант Мамытовтор депутаттык мандатынан ажырашты. Мындай чечим бүгүн борбордук шайлоо комиссиясынын отурумунда кабыл алынды. Бүгүнкү отурумда алгач Садыр Жапаров, Камчыбек Ташиев, Талант Мамытовтордун ыйгарым укуктарын мөөнөтүнө мурда токтотуу маселеси каралды. Бул жерде Жогорку соттун чечими чыккандан кийин конституция түз иштейт, ошондуктан түздөн түз каралышы керек. Урматтуу коллегалар, токтомдун долбооруна добуш берип койсоңуздар. Рахмат. Ким каршы? Рахмат. Эми сизде шашып аткандарды мен так түшүнбөдүм. Кече мени саат 12:00 чыгып атышат. Бүгүн деп Камчыбек Ташиев, Садыр Жапаров, Талант Мамытовдун ишин караштырып көчө карап отурдук. Элдик тааныштырып болду деп. Бая мен кантип жетишем тааныштырып, кече колума алып атам түштү. Жок дегенде 5 күн, 10 күн мурунураак бериш керек болчу да. Жок дегенде депутаттар келип өздөрүнүн көйгөйүн айтат эле да, түшүндүрөт эле да. Эч кимге мен ушу менен айта албадым. Бул шайлоо избиркомдун дагы ушундай жазып аткан саясий буйрутмасын аткарып атат да булар дагы. Бирок борбордук шайлоо комиссиясынын 10 мүчөсү Акин Токталиевдин сунушун кабыл алышкан жок. Үч депутатты мандатынан ажыратууга борбордук шайлоо комиссиясынын бир мүчөсү Нурмамат Ашимов каршы пикирин билдирди. Азыркы сүйлөп кеткен права защитный фамилиябыз Акин Токталиев арыз менен кайрылып атыптыр. Бишкек межарайондук сотко кайрылып аткан экен. Анан чын айтканда азыркы колубузга азыр колума тийди, буквально 3 мүнөт болду. Бердибаевич мына азыр колубузга берип атат, что межрайондук сот отказ берип атат деп. Бул жерде жазып атат, они имеют право подавать еще жалобы на процессуальный момент прокурора, там следователя, соттун действиясына деп атат. Ошондуктан эгерде бул кишилерге убакыт бергенибизде булар азыр колуна ала элек даже, мына биз алып атабыз. Алсак бир 3-4 күн убакыт берсек арызданып көрсүн. Мыйзамды мына биз да сыйлайбыз. Мен сиздердин баарыңыздарды сыйлайм, коллегалар. Анан обжалобить этип көрсүн, эгерде ошол жерден окончательный чыкса, мен өзүм биринчи болуп кол көтөрүп ошолордун мандаттарын ажыратып берейин. Ал эми борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөсү Рашид Бекбасаров Жогорку соттун өкүмү чыккан соң жогорудагыдай чечимдин болушу формалдуу эле нерсе экенин айтат. Бул жерде конституция боюнча көрсөтүлгөн бул конституциянын нормасы түз иштейт, прямого действия деп коет. Башка мыйзамдардын бул жерде уже кереги жок. Прямой действие болгондо конституциянын нормасы аткарылышы керек, эми аны башкача биз аткара албайбыз. Эске сала кетсек, 6-августта Жогорку сот ата жүрчү депутаттарды күнөөлүү деп тапкан. Мыйзам боюнча эле өкүлдөрү соттун айыптоо өкүмүнүн күчүнө кириши менен мөөнөтүнө мурда мандатынан ажыратылат.